Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз эли! Мен Низакул кызы Уркуя. 2020-жылы балам төрөлгөн. Балам 36-неделясында недоношенный болуп төрөлүп, бир ай больницага жатканбыз кислороддо. Андан кийин ал жактан чыккандан кийин эле ошо жүрөгүнүн операциясы жасалат деп ошондо эле айтышты врачтар. Анан ошо менен бир аз чоңойсун деп күтүп күтүп жүрүп, ушул убакытка келди. Азыр балам аябай эле одышка болуп атат, бат эле чарчап калат, бат эле ооруй берет. Азыр бизге ошо операция керек болуп жатат Турциядан. Биз азыркы учурда балама Турциядан клиника менен сүйлөшүп, операция жасай турган болуп беришти. Операциянын баасы 14 500 доллар болуп атат. Ошол сумманы чогултушубуз керек болуп жатат тез арада. Алла ыраазы болсун баарыңарга, жардам берип, 1 сом болсо дагы жардам берип жаткандарыңызга чоң рахмат баарыңарга. Алла ыраазы болсун. Тирүүлүк белегин араң тердим. Тар жолдо миң аксап, жүз күйсөм да, мен сени сүйөм. Өмүр.